Папаң дестеп атасыңбы? Же мектепте бир нерсе болдубу? Я кызым айтты, айтты го. Эчтеке болгон жок, айттым го, жана там берли. Мам, сиз эмне болду? Мен кечирип болушчу. Эмне болду кызым? Мен подружкамдыкына барып келип, ушу апасы дагы ооруп турган ма деген көптөгөн нерселерди айтты. Мен аябай просто дегенден тукканды ойлоп эле жаман ойго батып калыптырмын. Эмне кыласыз эми? Папаңды алып кеткен бул тагдыр кызым. Тагдыр. Сен жакшы кыз бол, сабагыңды жакшы окуу, акылдуу кыз бол.